Баткен районунун чегарада жайгашкан Чоңтала айылында жаңы мектептин курулушу башталды. Айылдагы мурдагы мектептин 2021 жылы курулуп пайдаланууга берилген биринчи окуу корпусунун имараты өткөн жылы чегарадагы куралдуу жаңжалда толугу менен талкаланып, калган 3 корпусу да жабыркаган болчу. Эски мектептин пайдаланууга берилгенине 40 жыл болгон. Анын ордуна учурда жаңы типтүү мектеп салынып жатат. Буйурса 40 жылда бизге жаңы мектеп түшүп жатат. Бул элдин талабы дагы болду. Биздин дагы эми көптөн күткөн үмүтүбүз дагы ошол типтүү мектеп болчу. Буйурса президентибиздин жардамы менен ошол типтүү мектеп буйурса бүгүн башталган жатат. Ыраазычылык билдиребиз элдин колдоосу менен, жетекчилердин колдоосу менен буйурса жакшы мектепке киребиз деп үмүт кылабыз. Мектеп үчүн айыл өкмөтү тарабынан 1,4 гектар жер аянты ажыратылган. Курулуучу мектеп 2 кабаттан туруп 225 орунга ылайыкташтырылган. Мектептин курулушуна капсула салуу аземине президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев, Жогорку кеңештин депутаты Нурлан Ражабалиев, президенттин чек ара аймактарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча өкүлү Мамыржан Рахимов, Арис уюмунун өкүлдөрү жана жергиликтүү жетекчилер, тургундар катышты. Буйруса акча маселеси бул жерде болбойт. Бүгүнкү күндө ошол бул жердеги канча акча сарпалып турган акча баары толугу менен турат. Азыр биз бул жердеги курулуш компаниясынын жетекчиси менен сүйлөштүк. 1 сентябрга толугу менен буйруса сапаттуу ошону менен бирге бүтүрүп берем деп туруп сөз берди. 25 августта маалымат берем мен сиздерге ушул мектептин бүткөндүгү боюнча деп айтты. Бул албетте баарыбызды сүйүндүрөт. Бирок сапатын дагы караңыздар, бүт шарттуу кылып туруп салып берсеңиздер, бул биздин келечектеги же болсо азыркы биздин окуучуларыбызга чоң бир колдоо, жардам болот деп эсептейбиз. Белгилей кетсек, өткөн жылы чек арадагы куралдуу жаңжал учурунда облуста жалпы 15 социалдык объект жабыркаган. Калыбына келтирүү иштеринин алкагында Баткен районунун аймагында учурда 10 социалдык объектиде курулуш иштери жүрүп жатат. Президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевичтин атайын тапшырмасы менен коргалаңдуу окуяда жабыркаган социалдык объектилерди калыбына келтирүү тапшырмасынын алкагында болуп атат. Жалпы биздин районубуздун аймагында 10 азыркы учурда социалдык объектиде курулуш жумуштары жүрүп атат. Мунун 6 мектеп, 3 бала бакча, 1 фаб. Бул курулуштар Аксай, Карабак, Төрткүл айыл өкмөттөрүнүн аймагында жүрүп атат. Жаңы курулуп жаткан Чоңтала орто мектеби дүйнөлүк банктын каржылоосу менен Арис уюму тарабынан курулуп жатат. Курулуштун тендердик баасы 83,2 миллион сом. Мектепти жаңы окуу жылына бүткөрүү пландалууда. Миңгүл Көчөрова, Али Нурхаджаев, Алтын Бешик жаңылыктары.